Жогорку кеңеш турак жай кооперативдери боюнча мыйзам даярдап жатат. Бул тууралуу парламенттеги ишенин фракциясынын лидери депутат Улукбек Ормонов билдирди. Турак жай кооперативдеринин дарегине карата элден арыз дооматтар көп түшүп жатканына байланыштуу биз атайын мыйзам жазууну чечтик. Азыр жаңы эле башталып жумушчу топ түзүлдү. Күзгө барып буйурса даяр болот. Ошого биз мыйзам түрүндө бөгөт коюу жагын карап жатабыз. Бүт жолдору каралат. İçki İşler Ministerliği İhsan Turak Çay Kooperatiflerinin jetekçisi Kılmış Kodeksinin 209-cü berenesi aldamçılık jana 210-cü berenesi işenip berilgen mülktü ээлеп алуу же коротуу менен козголгон кылмыш иштерин тергөө алкагында 11-ci июлда кармалганын маалымдаган. Мекеменин эсебинде жарандардан келип түшкөн арыз даттануу боюнча жалпы келтирилген зыяндын өлчөмү 121.313.950 сомду түзгөн. İhsan Group LTD кооперативинин жетекчилиги бул убакытка чейин зыяндын ордун толтурган эмес. Азырынча аталган кооперативдин өкүлдөрү милициянын маалыматына комментарий бере элек. İçki İşler Ministerliğinin маалымдашынча жыл башынан бери турак жай кооперативдеринин ишмердүүлүгү боюнча 73 кылмыш иши козголуп, 37 материал сотко жөнөтүлгөн. Жаңы окуу жылына карата Миңге чукул мектептин директору алмашат. Бул тууралуу Билим берүү жана Илим министринин орун басары Надира Жусупбекова бүгүнкү маалымат жыйында билдирди. Анын айтуусунда президенттин 12-ci июлдагы жарлыгына ылайык мектеп директорлору 5 жылдык мөөнөткө дайындалат. Ал эми 5 жылдан ашык иштеген жетекчилер кызматынан бошотулат. Бирок алар дагы кайрадан жетекчилик кызматка сынакка катыша алат. Биз эртең эле Таласта алгачкы сыноону жүргүзүүнү чечтик. Ал жакта 2 мектептин жетекчи орундары бош. Август айында башка мектептердин жетекчилери да алмашат. Тестирлөө сынактары облустардын борборлорунда жүрөт. Жусупбекова кошумчалагандай, мектеп директорлоруна сынактын жадвалдары даяр. Кыргызстанда мамлекеттик жана муниципалдык жалпы билим берүү мекемелеринин жетекчилерин сынак менен тандоо тууралуу жарлыкка президент Садыр Жапаров 12-ci июлда кол койгон. Быйылкы окуу жылында Кыргызстандын жогорку окуу жайларында 6000 бюджеттик орун болот. Анын ичинде 4663 орун педагогикалык кадрларды даярдоого бөлүнөт. 205 орун так жана техникалык илимдерди окутуучу педагогикалык багытка берилди. Мындай чечим Министрлер кабинетинин 12-ci июлдагы отурумунда чыгарылганын өкмөттүн басма сөз кызматы маалымдады. Отурумда Билим берүү жана Илим министринин орун басары Расул Абазбек уулу маалымдагандай, жогорку окуу жайларына кирүүгө жеңилдик алган абитуриенттер аныкталды. Ага ылайык жалпы республикалык тестирлөөдөн жогорку бал алгандар, майыптыгы барлар, Аксуу окуясынын апрель-июнь окуяларында курман болгондордун кайрылмандардын балдары акысыз окуйт. 80 бюджеттик орун эл аралык келишимдердин негизинде бөлүндү. Расмий маалыматтарга караганда быйыл Кыргызстанда 68 миңдей окуучу мектепти аяктады. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет Ак кеме мейманканасынын жооптуу адамдарынын кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу фактысында аныкталганын билдирди. Сотко чейинки өндүрүштүн алкагында Ак кеме мейманканасынын ишмердүүлүгүн текшерүү актысына ылайык мамлекеттик бюджетке 7 миллион сомдон ашык материалдык зыян келтирилген. Жетекчиликтин атайылап 2021 жылдын декабрынан 2022 жылдын апрелине чейинки аралыкта чет элдик студенттер үчүн бөлмөлөрдүн баасын мыйзамсыз төмөндөтүп бергени аныкталган деп айтылат мекеме тараткан маалыматта. Тергөө иштеринин жүрүшүндө мейманкананын мурдагы жетекчиси ТБ кармалып, УКМКнын тергөө абагына киргизилди. Учурда кошумча текшерүү дайындалып, кылмышка тиешеси бар башка адамдарды аныктоо жүрүп жатат. Мейманкана тараптан атайын кызматтын билдирүүсү тууралуу комментарий боло элек. Чүй аймагынан Якын Инкар диний уюмунун мүчөлөрү деп шектелип 29 жана 35 жаштардагы 3 киши кармалды. Бул тууралуу Чүй облустук ички иштер башкармалыгынын кабарлашты. Милициянын маалыматында кармалгандар кылмыш жаза кодексинин 331-ci беренесине экстремисттик уюмду түзүү жана каржылоо шектелип жатышат. Учурда номер 1-ci тергөө абагына киргизилип, иликтөө иштери жүрүүдө. Алардын үйүн тинтүү учурунда Якын Инкар диний уюмунун материалдары табылган. Милиция шектүүлөр туюу салынган уюмдун идеологиясын жайылтышканын билдирди. Май айында милиция Чүй облусунан бул уюмдун бир нече лидерлери жана мүчөлөрү кармалганын жарыялаган. Кыргызстанда күч органдары өлкөдө тыюу салынган Якын Инкар диний экстремисттик кыймылынын мүчөлөрү кармалганы боюнча кабарларды байма-бай жарыялашат. Бирок учурда жалпы канча киши бул кыймылдын мүчөсү экени жөнүндө маалымат жок.